Ал энди мына видеого назар аударайык. Негизи мына эшки түнү менен кыдырган, кыдырганы соншалыкты сушня көрүп жатыр. Жок, негизи бул эшки сууну балмуздак деп ойлоп калган го. Сиздер билесиздерме, кейбир адамдар сүрөткө не болмаса, видео камерага түсүүдү унатпайды. Дәл сол сыякты тауктар да түскүсү келмейди экен. Мен видеога түшпеймин, үткөнү боянбаганмын. Коразым көрүп койса өлтүрөт мени. Мен адем көйлөгүмдү кийип келейинчи.